Урматтуу Кыргызстандагы бийлик төбөлдөрү, силердин ушул мыйзамсыз иштериңерди көрүп туруп, биз карап тура албадык. Жалаң чындыкты сүйлөгөн активисттерди кармап жана сөз эркиндигине тыюу салып, алар эмне, кылмышкер беле? Ушундай сөз эркиндигин тыйганыңарды, активисттерди кармаганыңарды, чындыкты сүйлөгөндөрдү кордогонуңарды токтоткула. Анысы аз келгенсип, ушу энелерди кимдер кордоду эле? Бийлик башында туруп, силер энелерди сыйлабастан, энелерди кордоп атасыңар. Бийлер дагы, байлар дагы, падыша дагы ошо энелерден туулган, энелерден жаралган. Энелерди сыйлаш керек. Силер өзүңөр жалпы элге үлгү болгондун ордуна энелерди кордоп атасыңар. Үлгү болбостон, кайрадан силер баардык дүйнө жүзүнө кыргыз элинин маданиятынын жоктугун көрсөтүп атасыңар. Тез арада ушул айрыкча аялдарды, жалпы ушу активисттерди чыгаргыла. Ошондой эле чындыкты сүйлөгөн жаш активист кыз Орозайымды тез арада чыгарууңарды суранабыз.